Эми өзүбүз жөнүндө тааныштырып кетсек, демек Мирлан жана Дария Батырхановдор мына биз Фаберлик бизнеси бизди күчтүү ишкер кыла алды. Жана Фаберликте иштебей атсак да акча төлөп атты Фаберлик бизге. Мына ушундай сонун мүмкүнчүлүк экен, мына көрүп кетели, таанышып кетели. Тармактык маркетингден нулдон бизнес баштап миллиондогон оборотторго жеттик. Бир убакта 1000 сом менен бул бизнести баштаганбыз. Башка бизнес баштоого акча жок болчу, жана жөндөм билим жок болчу, жана үйрөтө турган адам жок болчу. Базарда бизнес ачуу туура келбейт болчу көп себептерден. Өзүнүн көп себептери бар эле, биз эч качан базарда бизнес кылмак эмес элек. Көптөгөн шаарларда филиалдарды ачтык, чет өлкөлөрдө да мына Фаберлик боюнча. Азыр Туркияда, Казакстанда, Россияда көптөгөн шаарларда ушундай филиалдарыбыз бар. Дагы бир булак болуп калсын деп иштеп жаткан сулук салон ачтык. Ушу салондо бирөө сунуш кылганда алдык. Ошол эле учурда 5-6 бизнес кошо жасап аттык, ачып аттык. Баарын жасап көрүп сулук салонду калтырдык. Супермаркетибиз жабылып калды. Кээ бир бизнестердин келечегин көрө албадык. Сумка саттык, селфи шот, бут кийимге атайын лай жабышпай турган каражаттарды сатып аттым. Бензин эконом кылчу каражаттарды саттык. Белек гүл жеткирүү кызматын ачып көрдүк. Белек бер кызматын да ачып көрдүк. Интернет дүкөн сыяктуу да, бул интернеттен заказ алып апарып берчилек. PlayStation ачып көрдүк. Компьютер оюн клубун ачып көрдүк. Ишкилса көп бизнестерди ачып көрдүк. Сулук салон гана тандадык, жана Фаберликтин келечегин көрө алдык. Эмнеге дегенде экөөсү тең, келечеги чоң, масштаб чоң, итак эле адамдар алып жүргөн нерселер жана көп жактан жеңил бизнестер экен да, көп жактан баш менен кыла турган, акча менен эмес, баш менен кыла турган, жөндөм менен жасай турган бизнестер экен. 3 кишиден турган сулук салондон 25 киши иштечү 2 чоң салонго айландыра алдык шаарда. Азыр Ош шаарында эң бир күчтүү салондордун катарына кирет. Мунун баарына Фаберлик бизнеси жардам бере алды. Акча тарабынан мына аренда чыкпай атканда, арендага гана иштеп атканда гана, ошондо да акча тарабынан кыйла бизге жардам берип атты. Фаберлик мына Фаберликте эртеден кечке иштеп өтсөк да акча чыгып атты. Анан окшоштук жагынан дагы жардам берди, жана тажрыйбасы. Бизде көп Фаберликте иштеп жүрүп, эл менен иштешти үйрөнүп калдык. Эл кардарлар менен сүйлөшүштү үйрөнүп калдык. Ошондой эле маркетинг, рекламаны жакшы билдик биз. Жетекчи катары, уюштуруучу катары, ишкер катары көп тажрыйба алган болчук. Ошонун баары ушул бизнесте пайдасы, чоң пайдасы тийди. Мында караганда көптөгөн адамдарды биз үйрөтүп, тренинг өтүп, сабак өтүп, командабыздагы адамдарды даярдап аттык. Жана биз келечекке иштешти уже үйрөнүп билип калган элек. Бүгүн анча акча түшпөй атса да, эртеңки күндө бизнес система куруу үчүн иштеш керек. Акчанын артынан гана жүгүрө бербестен, бизнес системаны да кошо куруш керек деп түшүнүп, ушул сулук салонунда чоң салонго айландыра алдык. Эмнеге дегенде биз бизнес система куруучу болуп калдык. Анан Фаберлик бизнесте тажрыйба болбогондо мынчалык чоң деңгээлге чыга албайт элек. Башка бизнес менен бирге салон ачканыбызда да мынчалык чоң электер болмок эмес. Анткени иштебей калсак да акча түшпөй калмак эле. Ал эми Фаберлик бизнес система болгон үчүн мына мурункудай иштебей атсак да акча түшүп атты да. Сулук салонубузда ушундай бизнес системага айландырып койдук азыр. Мына 2 салон, Дария бирөөсүн иштеп атат, бирөөсү өзү менен өзү иштеп, өзү акча берип атат. Эми сиз ушуга көңүл буруп, дальше аракет кылбай койсоңуз эмне болот? Көрөлү. Биринчиден убакыт өтүп кетет. Мына өзүңүз билесиз, жаш кезде мына сүрөттөгүдөй мына убакыт болот, энергия бар болот, бирок акча болбойт, Ал эми орто жашка келгенде мына акча бар, энергия бар, бирок убакыт жок болот. Мына дал ошол убакыт болот атабыз көпчүлүгүбүздө. Жана картая баштаганда акча бар, убакыт бар, бирок энергия жок, Эми мына ошо картайганда сиз бизнес ачсаңыз өтө кыйын болот сизге. Бизнес система ачсаңыз. Ал эми ошо картайганда эгерде сиз чет өлкөгө барам, ушундай активдүү образ жизни жасайм десеңиз өтө кыйын болуп калат. Ага чейин жасаганыңыз жакшы болот, Ага чейин бизнес система куруп койсоңуз оңой болот экен. Дал ушул себептен азыртан киришкениңиз оң болот экен. Ал эми эгерде жашыңыз өтүп калган болсо, 50-60ка чыккан болсоңуз да эч коркунуч жок. Адамдар өзү 50-60 жашта дагы чоң компанияларда ачкан адамдар бар. Ошонун бири, мисалы үчүн Walmart дүйнөдө эң чоң атактуу гипермаркеттердин бири, ошону 65 жашар киши ачкан. KFC'ни дагы бир топ эле улгайып калган киши ачкан. Жана ошондой эле Marike компаниясын 60тан өткөн, 65тен өткөнбү аял ачкан да. Андыктан кеч болуп калса деле баштай бериш керек. Бирок кеч болуп калганда кыйыныраак болуп калат. Орто жашта оңойраак болот. Жаш кезде тем более оңой болот. Өзгөчө тармактык маркетингде. Мүмкүнчүлүктөрдү өткөрүп жибербейсиз. Мүмкүнчүлүктөр башкача болуп калат ал мезгилде. Ал мезгилде кандай болот эч ким айта албайт. Албетте мүмкүнчүлүктөр келе берет, жаңы келе берет. Бирок азыркы мүмкүнчүлүктөр жок болуп калат. Анда башкача шарттар болуп калат. Балким интернетте иштөө бул жаңылык болбой калаттыр. Балким интернетте иштегендерге кызыккандардын саны болуп калат. Ал эми биз сизге даяр интернеттен иштөө системасын берип атабыз. Сиз ошол системасын башкаларга сунуш кыла отуруп, өз бизнесиңизди куруп алсаңыз болот экен. Убакыт жетпей калышы мүмкүн. Убакытыңыз аз болуп калышы мүмкүн. Балким эртең белгисиз болуп калышы мүмкүн. Ар кандай шартта болушу мүмкүн. Бизнес курган убакыт болбой калса кыйын болуп калат. Ден соолук тоскоол болуп калышы мүмкүн. Ден соолук начарлашып, ден соолугуңуз кыйнашы мүмкүн сизди иштөөгө. Ошол мезгилде куруу кыйын болуп калат. Бул нерсе болбойт деп эч ким кепилдик бере албайт. Андыктан азыр ушул нерселер жок мезгилде азыртан кылып алган оңой болот.
баштоо кыйын болуп калышы мүмкүн. Балким сизде жашоо шартыңыз ар кандай болуп, айталы, кандайдыр бир тоскоолчу шарттар пайда болуп калышы мүмкүн. Андыктан азыр не до этого болот дебестен, азыр эле көңүл буруп, изилдеп жасап көрүңүз. Убактыңызды кетирбеңиз, текке кетирбеңиз. Балким мындай ойлонуп көрсөңүз, жакынкы 2-3 жыл учуу өтүп кетти, жакынкы 5 жылдар учуу өтүп кетти. 5 жылдан кийин эле жашооңуз ошол бойдон кала бериши мүмкүн. Ал эми бул мүмкүнчүлүктү пайдалансаңыз, балким сиздин жашооңуз өтө круто өзгөрүп кететтир, өтө башкача болуп кететтир. Чет өлкөлөргө саякаттарга чыгып, дүйнөлүк деңгээлде бизнес кыла баштайсыз. Кыргызстан экономикасына гана караган эмес, дүйнөлүк экономикадан акча түшүп турчу бизнес кылып жатырсыз. Мен азыр ошондой бизнес куруп атам, интернет аркылуу. Ошондой бизнес курууга бүт шарт пайда болуп калды. Андыктан сиз да ошол мүмкүнчүлүктү пайдаланып калсаңыз болот. Эмнеге Фабилик компаниясы? Эмнеге Фабилик компаниясын тандаганыңыз суроо болот, жана эмнеге биз өзүбүз Фабилик компаниясын тандадык, жана башкаларга Фабилик компаниясын сунуш кылабыз. Биринчиден, бул Россиянын дүйнөдө эң чоң тармактык маркетинг компаниясы. Россиянын компаниясы билесиз, бизде Россиянын продукциясына элдер жакшы карайт. Россиянын продукциясы сапаты да жакшы болот, элдер ишеним да жакшы, жана Россиянын өзүндө түштүк региондору бар, Кыргызстанга окшош көп жактан климаты, андыктан бизге жакын продукцияны көп чыгарат. Россия үчүн негизги СНГ мамлекеттери биз негизги базарыбыз, андыктан бизге ылайык чыгарат да бүт продукциясын. Өзүнүн өндүрүшү бар, эл аралык стандартка жооп берет. Өзүнүн өндүрүшү бар болгон, бул демек сонун канчалаган продукцияларды өзү чыгарат, жана бааларды өзү көзөмөлдөй алат, жана продукциянын сапатын өзү көзөмөлдөй алат. Демек кардарларга жакчу кылып чыгарылат, жана баада жогору болбойт, төмөн болот. Ал эми өзүнүн өндүрүшү болбосо, билесиздер, эртең договор бүтүп калганда ал продукция жок чыкпай калышы мүмкүн, биздин компанияга же Фабиликке сатпай калышы мүмкүн. Андыктан өзүнүн өндүрүшү бар болгон, бул эң сонун. Ачылыштар боюнча 30дан ашуун эл аралык патенти бар. Өзүнүн патенттери, демек башка компанияда жок продукцияларда бар экен да. 40 000 компаниянын ичинен 86-чы орунда ээлеп атат. Az дүйнөлүк парфюмерия жана косметика саткан компаниялардын ичинен мына топ 100 дейт. Ошол компаниялардын ичинде азыр 86-чы орунда турат. Бирок жакынкы бир 4 жылда, 3 жылда 84-чү орунга жылды. Көптөгөн конкурстардын жеңүүчүсү. Бирок Фабилик билесиз, азыркы учурда косметика парфюмерия гана эмес, Анан ошондой эле Фабилик бул тармактык, Россиянын тармактык маркетинг компанияларынын ичинен дагы дүйнөлүк топ 100гө кирет. Башка бир да Россиянын тармактык маркетинг компаниясы дүйнөлүк топ 100гө кирбейт, жана бир дагы башка косметика чыгарчу, косметика парфюмерия чыгарчу компаниялардын бирөөсү дагы дүйнөлүк топ 100 тизмесине кирбейт экен. Мына эмнени көрсөт? Демек өтө көп косметика парфюмерия сатат. Демек өтө көп адам бул продукцияны жактырат. Жактырбаса ушундай орунга жетмек эмес, ушундай көп сатмак эмес, 6-чы артыкчылыгы ассортимент 1000ден ашуу. Продукциясы аябай көп экен, Мунун сизге плюсу бул базары чоң, жана ошол эле кардарлар көп нерсе алып турушат, Мына ошол эле кардарларыңыз өткөндө айталы паста, шампуньдарды алса, эми чай, колготки, кийимдерди ала баштайт, Жейдиш чугуш каражаттарын ала баштайт. Мына 300 новинкалар ар жылы чыгып турат. И так эле тез керек болуп жаткан продукцияларды элди кызыктыруу жеңил да. Мына тез чыгып турса, тез жаңыланып турса, элди буга кызыктыруу жеңил болот. Баалары элдин чөнтөгүнө ылайык, арзандатуулар тез болуп турат. Бул мунун плюсу, сиздин кардарларыңыздын саны дайым көп болот. Өзүңүз билесиз, орто класс, бул орто класс дегенибиз дайым алар көп болот, орто жашаган адамдар саны көп. Баалары жакшы. Базардын баалары менен почти бирдей, дүкөндүн баалары менен бирдей болуп, тең тайлашып, алар менен конкурент болуп атабыз азыр. Эң сонун. Кардарлар качпай алып турушат. Эгерде продукциянын баасы кымбат эмес болсо, кардарлар кача бербейт, кайра алыштан ийменбейт, тайманбайт, кайра ала беришет. Анткени баасы аларды кызыктырат. Ал эми баасы кымбат болсо, бир-эки макул алып коеюн деп алышы мүмкүн, кийин качып ар кандай шылтоодо айтпай калат. Сиз дагы жаңы кардарларды издешиңиз керек болот. Ал эми баалары жакшы болгондо, ошол эле кардарлар кайра тез алып турушат. Көпчүлүк продукциялар тез бүтүп турат, демек сиз кайра жаңы кардарлар издебейт экенсиз, ошол эле кардарларыңыз кайра алып турат экен. Эми продукцияга көнүп, жакшы көрүп калган адамга продукцияны сунуш кылуу жеңил турабы? Жаңы кардар издегенге караганда, мурунтан алып жүргөн кардарга бир продукцияны сунуш кылуу оңой. Эгерде сиз айтышыңыз мүмкүн, биз сатпай иштегим келет, же сатпай иштеген компанияда иштейм десеңиз, Фабиликте эле сатпай иштеп группа түзүп айлыкка чыкса болот, биз итак эле ошентип иштейбиз. Эми сатпай дегенде биз азыр мен бул плюстарды айтып атканда сатуу максатында айтып аткан жокмун. Негизи эч бир бизнесте сатуу жок деп айта албайбыз. Бардык бизнесте сатуу бар, болгону ар кандай формада. Түзмө-түз кардарга өзүңүз сатсаңыз болот. Биринчи вариант, экинчи вариант, аны кызыктырып компанияга каттап, компаниядан өзү алчу кылып, оптом кардар кылып койсо болот да. Бул дагы сатуунун түрүнө кирет. Болгону ал кардарды сиз тейлебейсиз, ал өзүнө тейлейт, ал өзү компанияга заказ берип өзү алат, Бирок ага чейин үйрөтүш керек, ага продукцияларды көндүрүш керек. Ошондо гана ал адам постоянно алып турат, жана сизге оборотуңуздан акча түшүп турат. Башка компанияларда деле, эгерде биз сатпайбыз, аларда деле ошондой, ал кардарларды биз көндүрүп, өз үчүн алуу үчүн
көндүрүп койсок, ошондо гана оборот түшө баштайт. Ансыз акча түшпөйт, билесиз. Ошол себептен мен жакшы сатылат, элдер кайра алат деп максатта айтып атам, Сиз сатканда эмес, компания сатканда оңой болот. Демек сиздин адамдарыңыз компаниядан продукцияны тез алып турат, сизге тез оборот болуп турат, демек акча тез чыгып турат деген мааниде айтып атабыз. Фаберликтин ассортименти бул косметика гана эмес деп айттык, Демек буда колготки, детская одежда, чоңдор үчүн кийим, органический моющий бул мына идиш жуугуч каражаттар, кир жуугуч каражаттар, казан агарткыч жана башка уборка керектүү каражаттар. Фосфаты жок, зыяны жок кир жуугуч порошоктор. Ден соолук үчүн продукциялар, женское белье, жана көптөгөн эркектер үчүн да аялдар үчүн кийим кечек бар. Азыркы учурда компаниянын 5 миллионго жакын консультанттары жана кардарлар бар экен, катталып алган. Эми сиз көпчүлүк дүкөндөрдө мына самын, кир жуугуч порошоктор, идиш жуугуч каражаттар, шампунь, ушу тизмедеги баарын балдар үчүн, өзүңүз үчүн кийим кече алып атасыз, кайсыр бижелерде, чачып боекторду. Ошону алып атасыз, бирок сизге кадимки дүкөндөр ошол алганыңыз үчүн белектерди бербейт, Өтө сейрек учурда бериши мүмкүн, Фаберлик мына дайым берет. Кадимки дүкөндөрдө арзандатуу болуп турат, өтө аз учурда болуп турат, Ал эми Фаберликте дайым сиз 20% арзандатуу, сезонго карабастан 20% арзандатуу менен алсаңыз болот, биринчиден. Экинчиден, сезонный распродажа болуп турат, ал кошумча арзандатуу болуп атат, өзүнүн арзандатуусунан тышкары да. Кадимки дүкөндөр андай арзандатуу бербейт. Эгерде сиз кадимки дүкөндөн арзандатуу алам десеңиз, дисконт сатып аласыз, 500 сомго же 300 сомго 1 жыл иштейт. Ал сизге болгону 1%, 2% арзандатуу берет. Фаберлик болсо өмүр бойуга 20% арзандатууга берет. Кадимки дүкөндөр, мына сиз канча реклама кылбаңыз, канча ал жерде мактабаңыз, канчалаган кардарларды апарбаңыз, биз жашообузда дайым самса жакса, самсакана жакса, самсакананы мактайбыз, сулук салон жакса, ошол жерди мактайбыз, ошол жерге дайым биз кардарлар жөнөтөбүз, туурабы? Биздин сулук салонунда биз ушундай белек беребиз, бирок көпчүлүк жерлерде кардар алып келген үчүн эч нерсе бербейт, арзандатуу да бербейт, белек да бербейт, айлык да төлөбөйт. Фаберлик болсо белек да берет, арзандатуу да берет, айлык да берет экен. Мына андыктан кадимки дүкөндөн алганга караганда Фаберликтен алганыңыз сизге ыңгайлуу экен жана пайдалуу экен. Андыктан покупайте не там, где удобнее, не там, где дешевле дегенде, а там, где выгоднее дейт экен. Кайсы жерде сиз көбүрөөк пайда көрө аласыз, кайсы жерде сиз көбүрөөк белек ала аласыз, ошону карап көрүңүз. Мына сиз Фаберликке катталганыңызда 20% арзандатуу менен алат экенсиз, өмүр боюга мына сизге дисконт берилет экен. Ошондой эле выручка, эгерде заказ алып иштейм десеңиз, выручка 25% жана 35% түшөт экен. Эми сиз мына өзүңүз үчүн, үй бүлөңүз үчүн же башкалар үчүн мына алыңыз. Биринчи шарты Фаберликте иштөөнүн. Экинчиси башкаларга интернет аркылуу сунуш кылыңыз, өзүңүз үчүн катталып алсаң болот деп. Муну кантип сунуш кыласыз? Бул боюнча бүт бизде видеолор бар, ошо видеолорду көрүп алып жасай берсеңиз болот. Жана ошого даяр видео презентациялар бар. Ошо видео презентацияларды жөнөткөзүп, адамдар көрүп, кызыгып каттала баштайт. Үчүнчүсү өз ишиңиз үчүн айлык алыңыз. Маркетинг план боюнча мына оборотуңузга айлыктар чыгып турат. Кыскача айтканда 7%дан 10%га чейин. Орточо 10% деп койсок болот. Грубо, мисалы үчүн сиз 100 000 оборот жасасаңыз, 100 000-га 10 000 айлык чыгат. 200 000 оборот жасасаңыз 20 000. Бирок 200 000 оборотты сиз өзүңүз отуруп сатпайсыз аны көпчүлүк адамдар өзү үчүн алып атып жасалат, жана сиз команда менен жасайсыз аны. Ал оборотты эч убакта өзүңүз жасай албайсыз, жана сиз дүкөн ачып алып эртеден кечке ошол оборот жасаш үчүн эртеден кечке отурбайт экенсиз. Өзүңүздүн ишиңизди кылганча бул бизнести кура бересиз. Кийин сиз ошол дүкөндө барсызбы, офисте барсызбы, жоксузбу, ага карабастан адамдар келип биздин офистен алып кете берет. Сизге ошол офистен алган үчүн сизге Фаберликтен интернеттен көрө аласыз, айлык түшүп турат. Ошо счетуңузга акча түшүп турат. Муну да сиз биздин видеодон көрүп түшүнүп аласыз, кайсы жерге кантип түшөт, бүт көрүп алсаңыз болот экен. Андыктан мына биз менен иштеп, биз менен акча табуу өтө пайдалуу экен, биз менен иштешиңиз. Фаберликтен сунуш, демек өзүңүз үчүн аласыз, андан кийин интернет аркылуу, Одноклассники, Facebook же Instagram аркылуу иштеп отуруп мына реклама жасайт экенсиз, Ошентип отуруп команда структура түзүлөт экен. Алардын ичинде өзүм үчүн алам дегендер болот, заказ алып иштейм дегендер болот. Жана сизге ошоп интернет аркылуу иштеп айлыкка чыккым келет, интернет аркылуу иштеп бизнес кургум келет, бизнес система кургум келет дегендер чыга баштайт. Ошолор менен бирге иштеп отуруп, мына команда болуп иштеп отуруп, сиз чоң оборотторго чыга баштайт экенсиз. Жана 100 000, 200 000 оборотко ошентип чыгасыз. Фаберлик жумушун реклама кылыңыз. Кандай бир 1000 сом, 2000 сом чыкса дагы, ошону сүрөткө тартып киргизе бериңиз. Адамдар, демек бул жерде кошумча 1000 сом, 2000 сом тапса болот экен деп кызыккандар боло баштайт. Анан бара-бара сизде 5000 сомдо чыга баштайт, 10000 сом, анан 50000 сомдо чыга баштайт. Аны да албетте сүрөткө тартып киргизе баштайсыз. Ошентип сизди көрүп, кызыгып мен да айлыкка чыккым келет дегендер дагы көптөгөн адамдарды каттап отуруп, ушинтип отуруп чоң оборотторго чыга баштайсыз. Жана сиз директор, серебряный директор, золотой директор, рубин директор деген наамдарга ээ боло баштайсыз. Бул наамдар сизге чоң акчаны бере баштайт. Анан моментип мына сүрөттөгүдөй чоң чектерди 50000, 100000, 260000, 360000, миллион деген чектерди ала баштайт экенсиз. Эми бул боюнча сиз көбүрөөк билем десеңиз, мына Фаберликтин маркетинг планы аттуу видеосу көрүп чыксаңыз, ушул эле бүт айтып берет.
жана интернет боюнча иштеп эмне жасаш керек, кандай жасаш керек көрөм десеңиз, 9 мүнөт ичи кыскача айтып берет. Ошону бүт көрүп таанышып кетсеңиз болот. Мына интернет бизнес Фаберлик проектisi деген мына сары фондогу видеону көрүп чыгыңыз. Ошол жерде интернетте кантип иштейбиз кыскача айтып берет. Ушул видеону сунуш кылган адам аркылуу гана катталыңыз, өз алдынча катталбаңыз. Ошондо сиз Бриллианты командасына, биздин командабызга келип катталат экенсиз, биздин командага кошулат экенсиз. Биздин командага кошулбасаңыз, бул система жок. Аларда көпчүлүк учурда мына Фаберликтин офисине барып катталбаңыз жана Фаберликтин сайтына өз алдынча кирип катталбаңыз. Сизге видеону сунуштаган адам аркылуу гана катталыңыз. Бизде Бриллианты командасында гана мына бизнеске үйрөтүү, окутуу системасы бар. Кыргыз тилинде онлайн сабак, видео сабактар бар. Онлайн иштөө боюнча даяр система жана сатуусуз иштеп интернет аркылуу айлыкка чыгуу жолдору системасы бар экен. Ушул биз 4 нерсе айтып кеткен десек, көпчүлүк Кыргызстан боюнча кыргыз тилинде көпчүлүк адамдарда бул нерсе жок. Өзгөчө интернет аркылуу иштөө жана онлайн группаңызды, командаңызды бизнеске үйрөтүү боюнча видеолор азыр билишимче, угушумча бир дагы командада мындай нерсе жок. Башка компанияда, Фаберликте мындай даяр система азырынча жок. Даяр система бар, алар офиске келип угуп анан түшүн деген система. Ал эми биз өзүңүздүн ишиңизде отуруп биздин видеолорду көрүп түшүнүп алыңыз, көрүп үйрөнүңүз, ошол видеолорду көрүп отуруп бизнесиңизди куруңуз деген система болот. Демек, өз ишиңизди таштабастан мурунку иштеп аткан жериңизде, үйдө отурган жериңизде үйрөнүп иштей бериңиз деген система. Сунуш кылабыз. Бул эң сонун мындай система. Чынында өтө көп убакыт теледи, кымбат турат бул система. Мен бул системаны куруу үчүн 1 жыл өмүрүмдү багыштадым. Андыктан мына ушуну пайдаланууңуз үчүн биздин командага катталыңыз. Катталуу, жазылуу сиз үчүн белекке аксыз. Буга сиз катталганда чет өлкөлөргө саякаттарды аласыз, карьера кура аласыз. Карьера куруп отурганча мына чоң ийгиликтерге жеткенче сиз чоң бизнести да куруп алсаңыз болот экен. Жана белектерди алып турсаңыз болот экен, и дисконт алсаңыз болот экен. Шунун баарын сиз катталганда шунун баарын алат экенсиз. Жазылуу аксыз. Мына сизди чакырган адамга, сизге видеону сунуштаган адамга кайрылыңыз дагы ошого катталыңыз. Өз алдынча катталбаңыз, офиске барып же сайтка кирип катталбаңыз. Бизде гана толук система бар экен. Бриллианты командасына кош келипсиз.